Туугандар, жаңы домдун үчүнчү кабатында жайгашкан, сатылуучу мына ушундай сонун эки бөлмөлүү квартира чыкты. Үч комнаталуу кылып жасап алсаңыздар дагы болот, туугандар. Мынакей, туугандар, бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Менимче, бул сатылуучу даяр квартира көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Келип эле жашай бере турган даяр квартиралардын бири. Коридору, анан санузелдери теплый пол. Эң жакшы жери, сатылуучу квартирабыз үчүнчү кабатта эле жайгашкан. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Квартиранын баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, туугандар. Ремонтуна сөз жок, өтө жакшы качестводо сонун ремонт кылып коюптур. Дареги, мен турган жер Черемушка району. Сулайман Групп курулуш компаниясы курган жаңы домдун алдында турам. Караңыздар, өтө сонун болуп бүткөрүлгөн. Мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Черемушкадагы Абдыкадыров көчөсүн билесиздер. Абдыкадыров көчөсү Гастелло көчөсү менен кесилишет. Эки көчөнүн кесилишинде туберкулезный больница дагы бар, туугандар. Ошол жерден жогору тарапка 250 метр чыгып келсеңиздер, Гастелло көчөсүнө кирипчи, мына ушул домдун алдына келип каласыздар. Негизи баардыгы эле билип калды уже адресин. Анан, туугандар, мына детский площадка, парковочный место, баардыгы бар. Кааласаңыздар, могул тараптан, кааласаңыздар, могул тараптан деле кирип келсеңиздер болот. Ушул жактан киргениңиздерде мына сол тараптагы биринчи подъезд, үчүнчү кабат. Үчүнчү кабатта сатылуучу квартирабыз жайгашкан. Үчүнчү кабатка чыгасыздар, лифт иштейт. Лифттен чыгып эле мына солго бурулсаңыздар, мына ушул квартира сатыкка чыгып аткан учуру. Коридорлорун көрүп атасыздар, декор кылып, сонун кылып бүткөрүп койгон. Бронированный эшикти ачып кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү квартира, үч бөлмөлүү кылып дагы жасап алсаңыздар болот. Азыр мен сиздерге түшүндүрүп берем. Аянты канча дей турган болсоңуздар, 69 квадрат метр. Суу, свет, газ, отопление, баардыгы бар. Бул биринчи бөлмөсү, бул жак экинчи бөлмөсү, могул жакта болсо кухнясы жайгашкан. Ажаткана менен душ отдельно. Жүрүңүздөр, азыр мынабул комнатадан баштай берейин. Аянтын айттым, 69 квадрат метр. Ремонтуна сөз жок, жакшы качестводо ремонт болгону көрүнүп эле турат. Мына люстраларын караңыздар, колдон келишинче сонун кылып жасап коюптур. Кудай буюрса, келип эле жашай бересиздер, эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок. Так, бул экинчи бөлмөсү. Бирөөсүн детский, бирөөсүн родительский спальня кылып алсаңыздар болот. Анан квартирабыз күнгөй бетте жайгашкан. Эртең менен баштап, кудай буюрса, квартирага күн тийип, жарык болуп турат. Так, туугандар, бул ошондо кухнясы болуп калат. Кухня өзү ушундай өтө чоң, сонун экен. Мына караңыздар. Кааласаңыздар, мен жана айттым го, үч бөлмөлүү кылып жасап алсаңыздар болот депчи. Ушул, туугандар, мына киргенде ортосун жанагындай пластик айнек менен тосуп же гипсокартон менен тосуп, эшик коюп, пластик айнекти коюп, жарымын мына мен турган тарапты конок бөлмөсү, нар жагын кухня кылып койсоңуздар болот. Азыр көп эле ошентип жасап алган. Себеп деген, азыр мына кухнясы өтө эле чоң, туугандар. Мына ступеньканы деле көчүрүп алып койсоңуздар болот. Кыскасы, ушундай вариант катары айтып койдум. Мына природный газ бар, отоплениянын түтүкчөлөрү чыгарылган, мына ушундай чоң чоң радиаторлор орнотулган. Анан күнгөй бет, туугандар. Эртең менен баштап, кудай буюрса, обедке чейин сатылуучу квартирага күн тийип, жаркырап турат. Лайктан басыңыздар, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу квартиранын видеосун жиберип койсоңуздар деле болот, кирип көрүп коюшсун. Мына ремонтуна сөз жок, баардыгы жакшы. Анан могул жерден Сулайман тоо дагы көрүнүп турат экен, сонун болуп. Мага лично жакты. Анан үчүнчү кабат, туугандар, чыгып түшүп турганы удобный болот. Негизинен лифт иштейт, лифт бар. Так, эми аянты 69 квадрат метр. Бирөөсүн детский, бирөөсүн спальный кылып алсаңыздар болот. Мына ушундай. Так, мына коридору, анан санузели теплый пол. Мына, туугандар, ванна, баардыгы баары жакшы, сонун экен. Лайктан басыңыздар. Бул жагы отдельно ажаткана. Мына ушундай. Эми, туугандар, баарыңыздарды кызыктырган ушул эки бөлмөлүү квартиранын баасын айтайын. Канча дей турган болсоңуздар, 68 500 доллар. Мына домофону дагы бар экен. Анан кеми бар, айткан баасында эч ким сатпайт. Ээсине чалып сүйлөшөсүздөр, соодалашасыздар, келип көрүп кетесиздер. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган. Баарыңыздарга ийгилик, ээсине чалыңыздар.